Өткөн аптада УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Тажикстандын кол салуусунан жаракат алган чек арачыга 3 бөлмөлүү үй берди. Бизанын үйүнө баш багып, жаңа ак өргөлүү болуп кубанычы койнуна батпай турган үй-бүлөнүн көчүп кирген учуруна туш болуп калдык. Жаңылы көчүп шо. Кыргызын макалору кедейин көчкөн билди. Ошо жаңылы шо көчүп. Өсүн үч көчүп келдик. Ошо үйдө бир тааныштык кетейин. Кенсер. Бул жагым болсо кухня. Жаңы салын. Жак болсо кухня жакшы бүт элек. Аа, жакта шефтер өзүнүн ордунда. Кызматта. Жак болсо спальня. Я в спальне, без спальни, я в экспальне, я в спальне. Я в посо ваннаус. Я в посо чон зал. Зал ус. Шо? Шо? Башка. Я в ташаган дерез. Бұдан чирек болч. Я в чирек болп. Дырок тақш. Тақш үй. Айвай. Берекелі үйкен. Алшолч. Ошол үйден. Konak üzülmeyi. Aşağı uyudan, aşağı kvarterden de yüklü cahil olduk. Ayağı berekeli uyuyken. Ama buyursa. İşen bir etkenler, kamitler yazı etkenlerimden aldık buyursa buna. Göç otavuz. Başını işen gemes biz. Başını işen bir et. Bu kadar çeyinde 3 ay murun açılgan da. Buyursa çeşitli kaldı hep çağın. Şu taşıyıp bizim UKMK'nın çoğunu. Özüm duyurgu memuş ballar geldi. Andastan sakayı uyu tavallı. Buyursa bas demelerdi körgözüp. Үйүңдү көргөзөлүп келдик. Башында үйдөрө кайтып ишенбедик. Айтсам баары ишенбедик. Анан документти колго алып үйгө алып келгенден кийин анан ишендим да. Ата ишенген эмеспиз чынайы. Анан буюрса мына сабырын түйү сары алтын демекчи. Үйлүү да жайлуу да болуп калдык. Документтерди алып үйдү алдык, үйдү көрдүк келип. Жактыбы деп жакты деген. Балдар. Алып беребиз деп өтүшө биздин УКМКнын башчысынын өзүнүн буйругу экен. Өзүн тапшырмасы менен ушу үй балага үй алып берсин дегенчи. Чынын айтсам простой эле экен, чын простой эле жөнөкөй экөөбүз отурдук, сүйлөшүп отурдук. Кандай болду, эмне болду деп сүйлөшүп отурдук. Жакшы эле экен, мындай вроде баягы телевизордон көргөндөн аябай строгий, мындай эме кабактуу киши экен десем жок, спокойный, жөнөкөй адам кетем. Адам баласы ушундай эмес да, көрө албайсыз. Катуу сүйлөп койсо дагы көрө албай алабыз, кийинкисе дагы көрө албайбыз. Чек ара кызматкеринин жубайы үйгө көчүп киргенине азыр да ишене албай жатканын айтып берди. Мен Баткен событиясында жаракат алган жоокердин жубайы Дастан Шариповдун жубайы болом. Мурда квартира алып жүрчүбүз. Квартирага өз Дастан айтканда 40 000 төлөчүбүз. Андан тышкары коммунальный услуга, продукты менен эле ошол акчалар кетип калчу да. Дастан жаракатталгандан кийин үйдө болуп калды, үйдө отуруп калды. И өзүм иштешке туура кетип калды. Азыркы учурда мектепте начальный класска мугалим болуп иштейм, орус класска. Ошо азыр үйгө жаңы үйгө киргенге толкунданып жатам. Толкунданган эч нерсе эмес, ал даже унутуп калып атам. Тиги унутуп калып эле өзүм мамам сурап жүрүп атам. Квартирага акчаны чогултатасыңар элечи. Канча берчү элек деп анан апей бул деген уже белек болбод эле дачы мындай. Улам унутуп калып эле мындай канчадан бери квартиралар алып жүрүп анан үйгө жетсең башкача ощущение болот экен, унутуп калат экенсиң. Кээде чалып уйгут болсун десе кайсы үй деп сурап жиберип атам да, анан кайра ойо рахмат депчи. Ушундай нерселер болуп кетип атат менде. Жана дагы жумуштан келатып тиги жаңы үйгө келер түз эле көк жер микрорайонго келер десе унутуп калып башка маршрутка түшүп тиги эски үйгө кетип баратырмын квартирагачы. Бул эле анан орто жолдон түшүп калып, анан эстеп кетип орто жолдон түшүп калып кайра маршрутка түшүп анан жаңы
Ошо жумуштан жаңы эле келген убак болчу. Азыр эми көчүп бытылдап аткан убакбыз. Үйдүн көөтөсүн көрүп, тиги бытылдап атат, аял жүтөгөн экен деп эле дойм. Ооба, жаңы көчкөлүк кетейди көчкөндө көрдү эн чынкен. Ке так 2 күндөн бери эле жыйылып күтпөйтөбүз муну. Ошо 2 күндөн бери жыйыштырып, анан бүгүн көчүп келдик да. Тиякты жыйыштырып күтүч эле 2 күн өтүп кетти. А бу ошенки чыгып жүргөн батирлердин ашканасында кандай элеңиз? Чынын айтсам, мага биринчи очередь келгенде эле ошо үйдү жаңы баягы көргөздү да. ГКНда алып келипчи. Анан алып келип көргөзгөндө мен тиги комнаталарга кирген жокмун. Биринчи очередь кирип эле кухнясын карадым да. Анткени аял кишинин офиси кухня дегендей. Кухнясы жакта кухнясы кенен экен. Тигил жакта кухня тар да. Ал жака бизде үйдө 7 адам жашайт да. Анан 7 адам батпай калат да кухнягачы. И мындай тыгылып-тыгылып отурушат да. Анан мен оокат кылганда, тамак жасаганда ушундай кыйналып калчумун. Анан бул жака кирип эле анан кухнясын кенен экен көрүп эле все кухнясы жакты мага калганы мага не важно десем да. Дастан болсо ваннасы жакты. Тил жакта деле ванна өзүнчө болчу, бирок ал ваннасы тар болчу. Азыркы учурда бир балабыз бар, кичинекей, 1,5 жашта садикке барат. Эми иштегенде ошо неме садикке беришке туура келип калды, себептен да жолдошум дагы программистикине окуйм деп программистикине окуп баштады. Дальше оокат кылыш керек да. Үй берди деле жатып алыш керек, анан программистикине окуп атат. Өкмөт башчыларына, президентке ошондой эле Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке биздин үйбүлөбүздүн атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле кыргыз элине да ыраазычылык билдирип кетет элем. Себептен да биз кыйналып жүргөн убакта, Дастан жаңы жаракат болгон убакта аркабызда элибиз бар экен. Ошо элибиздин жардамы менен кредит терисинен кутулуп алдык да. Ушу эл жардам берип, эл акча чогултуп, сбор кылып келип, Дастан ошол убакта реанимацияда болчу, менден суроп атышты. Через телефон өздөрү келип сурап, ал акыбалын сурап, неме ден соолугун сурап, акчалай жардам берип атышты. Сиздерге биздин атыбыздан терең ыраазычылык. Дастан Шарипов 2022 жылдын 16 сентябрында кыргыз-тажик чек арасындагы атышуу учурунда минометтун жарылуусунан жаракат алып, оң бутунун тизесинен ылдый жагынан айрылып, ошондой эле сол бутунан күйүк алган. Ал жайгашып алса Камчыбек Кыдыршаевичти чайга чакырам дейт. Былтыр 2022 сентябрда минометтун жаракат алганбыз. Баткен окуясынан. Андан бери бир жылдын жүзү болду. Айтылган сөздөрдүн баары четинен аткарылып атат. Берген адамдарга берилип атат. Буюрса баарына эле берилет. Эми кичине сабыр кылып кош керек. Сабырдын түбү сары алтын демекчи. Анан кичине мээнет керек. Өзүм бир турган, беш бир турганмын. Үч эркек, эки кыз. Үйдүн уулусумун. Менден кийинкилер эки белчике, анан эми эки карындашым. Үйүң болсо жыргап экен. Эми коркунуч жок, эми жыргап жашайбыз буюрса. Качан квартирадан чыгып, качан ай сайын квартирадан акчаны бермей деген понятие жок буюрса. Ал ойлор жок, жашап жыргайбыз. Ошондой учур болгонбу? Батирден болгон. Болгон, болгон. Болгон андайлар. Биз эле меники эмес, семьям боюнча да андай болгон го дейм. Көчөдө калган күндөр болду. Квартирадан квартира көчкөндөр болду. Квартира акча таппай калган күндөр болду. Буюрса анын баары артта мынакей. Кудай берем десе берет экен. Биздин УКМК башчысына Ташиев Кыдыршаевичке чоң ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун. Ден соолугу өмүр узун болсун, ден соолугу чың болсун. Жалпы семьям атынан ыраазыбыз чын эле. Буюрса баш аяк тийип алып чайга чыкып, чайга кирип кеттибиз. Ыраазыбыз чын. Аябай чоң жардам болду бизге. Үйү жоктор. Үйүн баркын билебиз да чечи. Үйүн баркын. Мына буюрса.
Балдарым менен ушакта жашайбыз. Ушул жылдын жаз айларында 2 айдан бери талаада чатырда 5 баласы менен күн кечирип жатканын айтып, жардам сураган 30 жаштагы келиндин кайрылуусу жарыяланган. Анын да чоң уюу курулуп бүтүп, келиндин өзү айылга апасын көчүрүп келүүгө кеткенине байланыштуу бир тууганы көрсөтүп берди. Саламатсыз ба, жеке? Саламатсыз ба. Жаштар. Агыр өзүңөр кутуп болсун. Рахмат, рахмат. Кирели, таанышалы. Кириңиздер. Бизге ушул үйдө забордон бери бизге ташыйып салып берди. Балдарыбыз жыргап ушул коргондо кеңири жашап калдык. Ошол үйлү кылып эме кылып койду. 5 комнат кылып үйдү салып, биз ушул фундаментинен бери, забордон бери бар жогуну ошолор аркылуу бүттү. Биз бул жерге бир дагы эмебиз болгон жок, салымыбыз болгон жок. 10 соток аянты. 4-5 айдын ичинде бүтүрдү да. Буга чейин батирлеп жүрдү. Айына 3000 төлөп квартира алып, батирлерде жашап аябай кыйналган күндөрү болду. Азыр ушул бул жерге көчүп келип, балдары менен кенен жыргап жашап калышты да. Даже ичиндеги мебелдеринен бери салып беришти, коюп беришти. Буга чейинки бийликтерге канча ирет кайрылганбыз, бирок үнүбүз жеткен эмес. Азыркы бийликке рахмат, үнүбүз жетти, аябай курсанбыз. Анан биз ойлогон эмеспиз Ташиев мындай кылып Камчыбек Ташиев бизге салып берет деп ойлогон эмесбиз. Биз Камчыбек Ташиевке аябай ыраазы болдук. Бизден тышкары канча эл көрүп, аларга аябай ыраазы болду. Кафелдеринен бери бул жага отдельно жана немеси бар. Бул жак топкасынан бери коюп берди. Кирериңиздер. Жөнөсүз кирерсиз. Паровое отопление. Бул бир спальни. Сиңдин 5 баласы бар. 2 баласы оорукчан. Жолдошу бар, жолдошунун туруктуу иши жок болгонуна байланыштуу ошол иштеке болгон жок. Кухня. Эме зал. Чоң зал. Бул гарнитур немесинен бери, мебелинен бери өзү коюп берди. Бул жерде сиңдимдин 2 кызы жашайт. 2 кызыга комната отдельно бөлмө. Мына бул жерде санузель, унитаз, душ. Бул жагында муну өздөрү арестондон бери өздөрү коюп берди. Квартирадан хозяйыны баласына келгенине байланыштуу квартираны бошоткула деп суранганынан квартира тапкан эмес сиңдим. Анан ошол негизинде эме чатырга жашап калган. Апорт жакта мына Северный дачада. Ошол жерде квартирадан немеге чатырга чыгып жашап калган. Бир 5-10 күн болуп калган. Анын арасында биз ошол немеге бийликке кайрылганбыз, бирок бийликтен эч кандай неме болбоду. Чыкпады, депутаттарга кайрылганбыз. Болгон жок. Ошол негизинде бизге силерге ошол неме журналисттер келип калып, журналисттер негизинде тартып калып, анан ошол күнү түндө түнкү саат 8-9'дарда Ташиев жактан бизге телефон болуп калып, ошол негизинде түнү менен келип бизди кабар алам деп эртең менен 2 саат 10'да келиптир. Биз дагы ойлодук, жардамчылар келсе керек, эми бирөөлөр келсе керек, телефондон ар кандай адам чалды да билген жокпуз. Анан эртең менен эле турсак, Камчыбек Ташиевич өзү баласы менен келген экен. Анын арасында биздин өзүбүздүн депутаттар келип калды. Или ошо бийлик неме кылдыбы, эмне кылды, ойгонушту да депутаттарыбыз ошондон ойгонуп келип, анан ошол Камчыбек Ташиевич ойлонбогула, неме кылбагыла деп ошол жер маселеси берилбегендиктен эл кыйналгандыгынан бир немеси менен ошол элди уйкудан ойготту да. Кызыл китеп дагы ошолор өздөрү биз эч нерсе короткон жокпуз, бир тыйын акча берген жокпуз. Бизге кызыл китебиге чейин, документтиге чейин баардыгын өздөрү жасап берди. Мурунку бийлик жеп кеткен нерселерди ошо Камчыбектин Ташиевичтин негизинде чечилип жатат. Келиндин бир тууганы балдардын кубанычы чексиз экенин айтат. Кичүү уулу Камчыбек Ташиевди чоң ата деп алган. Чоңойгондо мен да үй салып берем дейт деген бир тууганы ыраазычылыгын да айта өттү. Кыздар аябай сүйүнүп атышат. Анан мектепке барганда чатырда жашайсыңар деп окуучулар шылдыңдачу экен да. Күлчү деп кыздары ыйлап келчү. Азыр энди кыздары сүйүнүп дайыма дейт, биз дейт ушул эми ысык суу, муздак суубуз бар, бар жогубуз жетиштүү, рахмат деп кичине баласы
чоң ата деп алган камчыбек ташыевичти. Мен чоң атамдай болом, чоңойсом мен дагы бирөөгө үй салып берем деп баласы азырга чейин ыраазычылыгын айтат. Отурат ушундай үйгө мына жетпей жүргөндөр бар да, мына азыр жетип сүйүнүп отурат. Мында үйдү ким салып берет эле? Салып бергенде ушунча бай миллионерлер салып бермек да. Салып берген жок. Мына ушул камчыбек ташыевичке рахмат. Sal bergenine de oturaz. Ben burada hiç neme kılbaçımın. Anan bir nemede körgünde adamın içini bilmesin de. Birok oşoğa azır özünün yürüyüş duruşuna tatıktuğ kişiyken de. Ben ayvay tatıktuğ diye bağladım. Hmm. Bizim el bardığımız razı oldu. Elder, dajır elder razı oldu. Burada da elin politikası menin camancağına, elin camancağına aitken de iyi buldu. Uşunday da oylup kalat kesin de. Birok ağlından bu kişinin tanışkan da bayağı el süleyveretken de. Алынан танышканда киши бу киши кандай экенин билет экенсиң да, эл менен мамиле кылганын да билет экенсиң. Бирок рахмат ушул кишиге. Келип бир немебиз менен продуктабызга чейин, ушул сиңдимдин продуктасына чейин алып келип берди. Колунан келишинче квартплатасына чейин төлөп берди. Мурда жашап квартплатасын неме кылбай калган, ошосуга чейин жардам берди. Мен аябай ыраазы болдум ушул кишиге. Дагы каалайт элем бизге окшогон ушундай жарым жартылай жүргөн көңүл кандай дейм, мындай карамагыда жокторго дагы деле жасап жакшылык иштерди кылып жүрө берсин. Бул кишилерге чоң алкышымды айтамын. Дайыма иштери алдына жүрө берсин. Мындай кишилер бизде, ушундай патриот кишилер көбөйсүн. Жигиттер анан элге жакшылыктарын эч качан аябасын. Мен ошону эле каалайм. Камчыбек Ташиевичтин өмүрү узун болсун. Эки дүйнө бактылуулукту берсин. Балдарына бизге кылган жакшылыгын Камчыбек Ташиевичке эки эсе көбүрөөк берсин. Бир кылган иши миңде миң деп кайтсын дейм. Ушул жылдын август айында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Толик Кыргыз деп таанылган блогерге жолуккан. Ал TikTok социалдык тармагында кыргыз тилинде контент даярдап келет. Блогер Анатолий Разгоняев жолугушууга чейин жана андан кийинки таасирин бөлүштү. Өзү Кызыл Туудан болом да. Кызыл Туудан биринчи мындай Камчыбек Ташиевке жолуккан биринчи адам мен болдум го. Толкундандым аябай. Корктум, коркуу сезим болду. Эми аябай корктум эмес, бирок коркуу сезим болду баягы. Тура эмес сүйлөй албайын, өзүм тура эмес көрсөтө албайын депчи. Бирок ошол жерден өкүндүм да, өзүм мындай башкача алып калдым да өзүмдүчү. Мындай өзүм өзүм боло албадым да аяктанчы. Ошол өкүндүрөт да. Чын айтканда өзү жакшы эле киши экен. Эми телевизорда башка, жашоодо башка адам экен да. Эми телевизордон көргөндө баягы аябай мындай строгий киши, только урушат, только серьезный сөздөр сүйлөшөт депчи. Ошентип ойлогом да. Ал негизи жумуш ошондой болот атпайбы анын. Анын жумушуна жараша өзүн алып жүрөт экен да. А мындай жашоодо кадимкидей эле жашынакай адам экен. Жакшы күлгөнү билген адам экен да. Тамашалашкан адам экен да. Шайырдуу аябай жакшы киши экен. Негизи Камчыбек Ташиев өзү чакырган. Ал проектке чейин эле чакырган болчу. Бир ай мурун чакырган болчу. Кайрылуум болсо андан кийин болгон да. Ал эми киргенден кийин айта албай калдым да, мындай толкунданыпчы. Элестетсең эле кандай кишиге кирип атасың анан. Айтты, молодец деп, кыргыз тилин эне тилибизге өркүндөткөнгө салым кошо атасың депчи. Аябай жөнөкөй сүйлөйт экенсиң, жөнөкөй жеткирет экенсиң элдерге депчи. Аябай кооз сүйлөп эмес, жөнөкөй өзүң тилиң менен карапайым элге ушуну жеткирет экенсиң. Аябай жакшы, мен ошону колдойм дейт. Кийин келечекте кинолордон, театрлардан көргүм келет деди. Токтобо деди. Ошону улантып да өркүндөтө бер, өзө бер деди. Ошол жакшы каалоо тилектерин айтты. Калпак кийгизди. Калпак деле үйдө турат. Атам калпагынын жанында. Камчысы да. Камчы берди. Камчысы дагы эликтин бутунан экен. Камчыбек Ташиев ар бир кыргыз жараны кайсыл улуттун өкүлү экендигине карабастан, мекенин чын дилден сүйүүгө, анын өнүгүшүнө жардам берүүсү керек. Бул багытта блогер Анатолий Разгоняев сыяктуу жарандардан үлгү алууга болот деген болчу. Ал эми Толик кыргыз деп таанылган блогер УКМКнын төрагасы ар аптанын жума күнү сайын элди кабыл алганына таң калганын билдирди. Аябай ыраазымын негизичи. Ушундай мага окшогон адамдарды дагы көбүрөөк колдосо, эчтекеси жок. Баштан өзү
Başından başta özü götürülüp atkan adamды колдосо ал негизи аябай жакшы болот экен да. Мындай сезимди көрсө мен деле кыла алат экен да. Мен деле колман келет турбайбы. Ушундай кишилер колдоп аткандай кой мен токтобойюн дагы күчөйүн депчи. Ушундай эмелер болот экен. Ушундай адамдарды колдоп аткан үчүн мен ыраазычылык айткым келет. Баягы эми көтөрдүм адамда депчи. Мындай эмет. Мейли деп койбой. Көңүл буруп ушунча элдин арасынан ушундай адамдарга көңүл бурган үчүн мен ыраазычылык билдиргим келет да. Анан аяктан дагы кабылдамасына кирип атканда бир эже менен сүйлөшүп алдым да. Анан көрсө ал негизи жума сайын кабыл алып турат экен да. Анан мен билген эмесмин да. Негизи жума сайын кабыл алып турат. Мен аябай таң калдым да ушунусуначы. Ушунту кабыл алып турабы депчи. Ай, жакшы көңүл бурат экен депчи. Өзүнүн элдерине аябай мындай кызмат кылып атат. Көрүндү да кызмат кылып атканынчы. Жөн эле мындай ушундай ККМ менен төрагасымын болду деп эмет койбой. Кадимкидей өзүнүн маселелери менен, өзүнүн проблемалары менен кабыл алып атат да, угуп, чечкенге аракет кылып ушинтип атат да. Камчыбек Ташиев улут кызыкчылыгы үчүн кызмат да кылып келет. Алсак УКМКнын төрагасы орус улутундагы бир нече жарандарга кыргыз жарандыгын берип атат. Муну менен ал өз мекендештерибизди тууруңа кайт мекендешим, өз өлкөңө керектигиңди унутпа деп аткандай. Ал мындай иштери менен улуттук наркыбызга чоң салым кошууда. Сыртка кетип бөтөн өлкөнүн жарандыгын алган мекендештерге үлгү катары улуттук баалуулукту сактоону далилдеп атат. Асылкан Төлөнбаев аттуу жаран УКМКнын төрагасынын жеке кабыл алуусуна жазылууда миңден ашуун адам бар экендигине карабастан кирип чыкканын айтты. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз чың болсун. Кыргызстаным деп соккон тоодой жүрөгүңүз эч качан оорубасын. Эр жигиттин ишине эр токум ат батат дейт. Ошондой айкөл жигиттерибиздин бири өзүңсүн. Кайдагы бир мигрант аял эле дебестен 1600 каттын ичинен мен жазган катка көңүл буруп, мени кабыл алууга чакырып, менин суроомду канааттандырганы үчүн да чоң рахмат. Мен ошол кемпират деп жаткан аялдарга боштондук сурадым. Ошол жолугушууда эжеке көчөнүн эки бетинде туруп алып айтыша бергенден сын пикир айтып бири бирибизди жамандагандан эч кандай бир жыйынтык чыкпайт. Андан көрө конкреттүү сунуштар болсо, идеялар болсо айтсаңыздар, биз колубуздан келишинче чечкенге аракет кылайлы, чогуу чараны иш алып барайлы. Сын менен, пикир менен жаман жакшы айтышуудан Кыргызстан өзгөрсө, эмдигиче бир тарапка өзгөрмөк дедиңиз. Амин болсо, сын болбосо өнүгүү болбойт. Ушул айтылган сынды туура пайдаланууну билгенде да билүү керек. Анан сын айткан эле кишини баса калып камай бергенде өзү туура эмес десем, туура айтасыз. Сынды туура кабыл алуу керек. Бирок бир нерсе бар да, азыр Кыргызстан жаңыдан тамтың басып бараткан бала сыяктуу. Ал баланы басып кетиш үчүн эки тарабынан жетелөө керек да, алдында бөгөт коюп эле түртмөлөй берсе бала талпы баса алабы? Ошон үчүн биз бүтүн Кыргызстандын адамдарынын жардамы керек. Ар бирибиз кандайдыр бир салым кошуп аракет кылсак, Кыргызстан өнүгөт го. Баарыбыздын эле тилегибиз бир Кыргызстанды өнүктүрүү деп атабыз го. Анан эмне үчүн бири бирибизге душмандашышыбыз керек дедим. Мен ойлонуп калдым. Эчен жылдан бери оппозицияда жүргөн аял катары ар бир бийликке сын пикир айтып аткан сындарыма өзүм да уяла түштүм. Чындап эле сен менен сүйлөшүп отуруп бир топ нерселерди түшүнгөнгө аракет кылдым. Сенин жаш баладай болуп чын жүрөгүңдөн сүйлөшүп отурганыңа, Кыргызстан үчүн кабыл алынаткан ар бир чечимге түнү менен толгонуп чыгам. Туура чечим болдубу, туура эмес чечим болдубу деп туура болсо жаш баладай кубанарыңды, туура эмес болуп калса түнү менен толгонуп оорурууңду
айтып отурдум. Ова. Бая ким айтмакчы, президент болуп көрүптүрмүнбү, өлүп көрүптүрмүнбү, УКМКда иштеп көрүптүрмүнбү дегендей, ар бир жасалып аткан чечимдин, ар бир кылынып аткан иштин катачылыктары болот. Чечимдин өзү риск. Жакшысы болсо сүйүнүп, жаманы болсо күйүнүп турарыңды түшүндүм. Сенин адамгерчилик сапатыңдын зор бийиктикте экендигин не ишендим. Аман бол балам, өмүрүң узун болсун. Дагы бир жолу бар бол, бактылуу бол.